Президенттин милдетин Конституция боюнча ким аткарат? 68-берене. Президент өз ыйгарым укуктарын мөөнөтүнөн мурда токтоткон учурда жаңы президент шайланганга чейин анын ыйгарым укуктарын Жогорку Кеңештин төрагасы аткарат. Төрага аткарууга мүмкүн болбогон учурда президенттин ыйгарым укуктарын премьер министр же премьер министрдин милдетин аткаруучу адам аткарат. Мөөнөтүнөн мурда президентти шайлоо президенттин ыйгарым укуктары токтогон күндөн тартып 3 айлык мөөнөттө өткөрүлөт. Президенттин ыйгарым укуктарын аткарып жаткан кызмат адамдары Жогорку Кеңешке мөөнөтүнөн мурда шайлоо дайындоого, өкмөттү кызматтан кетирүүгө, мөөнөтүнөн мурда президенттин кызмат ордуна талапкер болууга укугу жок. 69-берене. Конституциянын 67-беренесинде белгиленген тартипте кызматынан четтетилгенден башка бардык мурдагы президенттер Кыргыз Республикасынын экс президенти деген наамга ээ болушат. Экс президенттин статусу мыйзам менен белгиленет. 67-берене. Президент кызматтан четтетилгенден кийин жазык жоопкерчилигине тартылышы мүмкүн.